NextV телеканалынын чыгармачылык тобу Казакстанда иштеп жүргөн кыргызстандыктардын бүгүнкү күндөгү абалын билүү максатында Астана шаарындагы Артем базарында көп жылдардан бери ишкерлик кылган Чыңгыз жана Тамара аттуу кыргыз жарандарына WhatsApp аркылуу байланышка чыкты. Алардын айтымында бүгүн эртең менен Казакстандын тартип сакчылары келип, базарда соода кылган чет элдик жарандарды тыкыр текшерүүгө алган. Мыякта брат, мне кыргыздар жок азыр. Чынды айтсам, базардын баарында бутиктер жабык турат азыр. Эртең менен эле рейд кылып кеткен, алып кетти. Азыр мен мына ошо базар жакта жүрөм. Тааныштардын баарына келсем, баары мессалар жабык турат. Базардакыларды кече кармап кеткендерди туура эле чуумкага алып барыпты. Паспортторду баарын деле жогун деле чуумкага алып барып, бир күндөн жаткырып, анан одон эртеси саары чыгарып алып, сотко барыпты. Соттон 37 000 штрафка жазышыпты. Жээлерин чыгып кет деген эме беришипти, виез басыпты, анан мурун соңгуда 1-2 жолу кармалгандарды департ кылып атыпты. Бүгүн ушул эмеге шайлоого чейинкилер только департ экен, ушудан этияттагыла деп айтып атыптыр, анан ошо качып жүрөбүз. Казакстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин расмий сайтына жарыяланган маалыматына таянсак, бүгүнкү күндө 8 000 ашуун чет элдик жаран текшерүүгө алынып, анын 2,5 000 кыргызстандыктар экендиги аныкталган. Жыйынтыгында 386 киши административдик жоопко тартылса, 242 Казакстандын аймагынан чыгарылып, 69 кишинин өлкөдө жүрүү мөөнөтү кыскартылган. Ал эми 21 адам административдик камакка да алынган. Мындай тыкыр текшерүүлөрдүн дагы бир себеби катары кыргыз бийлиги президенттик шайлоо күнү криминалдык колдонуп, массалык башаламандык уюштурууга даярдык болуп жатат деген билдирүүлөрдү эске алып, Казакстандын улуттук коопсуздук комитетинин чек ара кызматы өлкө аймагына кылмыштуу адамдардын кирип келүүсүнө жол бербөө үчүн кошумча чараларды көрүп жатат деп кабарланат. Почему они так издеваются над народом? Они между собой, блин, не могут разделить власть, а мы должны страдать здесь. Ошондой эле 10-11 октябрда Кыргызстан тараптан 18 680 адам чек араны кесип өткөн. Ал эми Казакстан тараптан 14 867 адам өткөндүгү да маалымдалат. Чек араны кесип өтүүдө 112 мыйзам бузууга катталып, анын 55 кыргыз жарандары, деди Казакстандын атайын кызматы. Андан тышкары чек ара өтмөгүнөн башка жерде 65 кыргызстандык жаран чек ара мыйзамын бузган деп кабарланган. Бул туурасында Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматына кайрылган узда буларга токтолду. Биз эми алардын айткан комментариясын антип алар ал жактан башка ведомствонун айткан биз комментарий кыла албайбыз, бирок биз жактан андай мыйзам бузуулар катталган жок. Кандай мыйзам бузуулар жөнүндө айтып атат ал? Эскерте кетсек, 3 күндөн бери кыргыз казак чек арасында Казакстан тарап тыкыр көзөмөлдөн өткөрүп, текшерүүнү күчөтүп, жөө жүргүнчүлөр үчүн өтө албай узун кезек жаралып, автотыгын бир нече километрге чейин созулуп кеткен. Айрымдар муну президент Алмазбек Атамбаевдин казак бийлигине карата айткан сын пикирине байланыштырган комментарийлер социалдык тармактарда билдиришүүдө. Чоодар Бузумов, Азамат Жумадилов, NextV күндүн темасы үчүн.